Экинчи нерсе, бул тамак аш жеген ичкен ушул орозону бузат. Аллах Таала жана эскерген аятта силер качан гана таң киргенге чейин тамак аш жей бергиле, таң киргенден кийин тыйылгыла деди. Жана ошондой эле Бухари Муслимдеги хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ороза адамдын абалын эскергенде яда шарабаху ва шахватаху мин ажли. Ал эмне өзүнүн тамак ашыны жана шахватыны, калоолорун мен үчүн таштайт деди. Демек, тамак аш жеген бул бузат. Бирок бул жерде маселе ошол жей турган нерсе, тамак аш дегенде максат кайсы нерселер кирет дегенде бул эң негиздүү маселе орозого бузуучу нерселерде. Тамак аштан максат алымдар мисал менен эскерет да, көбүнчө жеп ичкен дегенде мисалдарды алып келет. Муну жесе, муну кылса депчи. Бирок эреже катары биле турган болсок, эреже катары кайсы бир нерсе тамактын маанисин камтыган болсо, мындайча айтканда курсакка азык боло турган нерсе болсо, же болбосо суусундуктун ордун баса турган. Кандай болбосун ичимдик болуп, суусундук боло турган болсо, ошол эки бузат. Демек, мунун негизинде эмне? Эгерде тамак болбой турган болсо, суусундуктун болбой турган болсо, башка нерселер бузбайт. Мисалы үчүн, жөн эле бир оозуна таш кирип кетти, таш жутуп алды. Ал эмне тамак дагы эмес, суусундук да эмес. Анын орозосу бузулбайт. Ушул нерсени жакшы иреттебегендиктен кээ бир алымдар эмне кылат? Ашказанга кирген нерсенин баары бузат дейт да. Жок, ашказанын баарын буза бербейт. Жөн эле бир резинка бирдекени жутуп алды бирөө. Ал эмне тамак дагы эмес, суусундук дагы эмес. Ал бузбайт. Демек, ашказанга кирген, ичке кирген нерселер кайсылар? Азык боло турган, тамак боло турган нерсе болсо, экинчиси болсо эмне? Суусундук боло турган болсо, ошолор орозону бузат.